Жаш таланттар балет өнөрүнүн залкар бийчиси Чолпонбек Базарбаевдин чыгармаларын аткаруу үчүн соңку камылгасын көрүп жатышат. Кыргыз маданиятына зор салым кошкон балет бийчисинин мааракесине карата Абдулас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрынын солисттери менен балет артисттери, Чолпонбек Базарбаев атындагы Бишкек хореографиялык окуу жайынын окуучулары жана Акмарал би ансамблинин артисттери бир айдан ашык даярдык көргөн. Бүгүн бүт ведущий солисттердин баары Чолпонбек Базарбаевдин ролдорун, образдарын жаратат. Бүгүнкү концертте Спартак болот, Чолпон болот, Материнское поле болот. Ушул партияларды образдын көрсөтүш үчүн Спартакты аябай оор болот. Бүгүн Спартакты жаш артистибиз, солистибиз бийлейт. Чолпонду дагы, Нурдин деген ролду дагы биздин жаш артисттерибиз аткарат. Алар аябай катуу даярданып, 2-3 жумадан бери уктабай күнүгө репетиция кылышып даярданышты катуу. СССРдин эл артисти Чолпонбек Базарбаев 1949 жылы 4 февралда Нарын облусунун Чолпон айылында туулган. Ал Фрунзе хореографиялык окуу жайын аяктап, билимин Москвадагы хореографиялык окуу жайында өркүндөтүү курсунда жогорулаткан. Чолпонбек Базарбаев 20 жылдан ашык убакыт улуттук балет труппасынын премьери болуп келген жана чыгармачылык ишмердүүлүгүнүн гүлдөп турган учурунда дүйнөлүк балетте 30дан ашык башкы образдарын сахнага алып чыккан. Чолпонбек Базарбаев нукура чеберчиликке, аткаруу техникасынын мыктылыгына, көз жоосун алган виртуоздукка, таң калтырган жеңилдикке жетишкен. Балет жылдызы көрүүчүгө сахнада учуп жүргөндөй элес калтырган. Айтып жүрчүлөр, аска такыр карыгым келбейт. Карлык деле элестете албайм депчи. Ошо үнү Кудайга жеткенде болуп карабайсыңарбы? 53 жашында кетип калды. Болбосо биздин сыймык эмес, Кыргыз элинин бүт Советтер Союзунун сыймыгы болчу да. Ошо Союз убагындагы эң биринчи СССРдин эл артисти болуп 32 жашында. Болгондо да Кыргыздын чыган баласы болуп, Союз СССРдин ичинде 32 жаштагы народный артист СССР Чолпонбек Базарбаев болот. СССРдин эл артисти бир нече эл аралык сыйлыктардын лауреаты Чолпонбек Базарбаев өмүрүнүн акыркы мезгилинде Абдулас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрын жетектеп турган. 1993-1996 жылдары Кыргызстандын маданият министри, 1996-98 жылдары билим берүү, илим жана маданият министринин биринчи орун басары, маданият департаментинин директору кызматтарын аркалаган. Кыргыз балет өнөрүнүн зоболосун бийик көтөргөн талант Чолпонбек Базарбаевдин 75 жылдык мааракеси салтанаттуу түрдө белгиленди. Жаш муун көрүүчүлөргө өнөрүн тартуулады. Иш-чарага катышкан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров улуу инсандын кыргыз маданиятына кошкон салымы ат көтөргүс экендигин айтты. Чолпонбек Базарбаев Борбордук Азияда эркектер арасында балет өнөрүндөгү жападан жалгыз СССРдин эл артисти наамын алган гениалдуу, өзгөчө таланттуу балет бийчиси болгон. Ал улуттук театралдык, хореографиялык искусствонун калыптанышына, көчмөн Кыргызда балет өнөрүн классикалык деңгээлине чыгарып, аны руханий мурас катары өнүгүшүнө эбегейсиз зор салым кошкон инсан. Кыргыз балетинин жарк эткен жылдызы 2002 жылы өмүрү менен кош айтышкан. Ал 2 сентябрда чоң арыкка бараткан жолдо авто кырсыкка учурап, 53 жашында мезгилсиз дүйнөдөн кайткан. Анын ысымы кыргыз балетинде алтын тамгалар менен жазылып калды. Уланбек Тиханбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.